2 saatin içinde dayardan durup ketip kaldım dedi de. Da kırgızca forma menen çıkkanına razı oldum da. Gelinçeği Ukrayna balçı da. Bu kıyalı çukul çapçan adam bolçu dep zamandaşlar eskirip atışpay hazır. Onu çalıyor ece jakşılay etti de etkeniş. Akırında böyle iştep durçu bir yaka. Kaytalan kız ünün bar depçi. Biz daha çok buluyoruz da. Misal Baykem'in emesinin min ilim nazır. Salmas formatlı oğarman görerman bugün biz 70-ci yılları ırçılık önörü menen ır süyüçülerdün jüreğinin türük tapkan talantlı atkaruvçu Arashan vokaldık instrumentaldık ansамбльдин негиздөөчүсү Кеңеш Кожомковту эскеребиз. Бизде мейманда ырчынын бир тууган карындашы Медина Кожомкулова келип отурат. Бийик баритон үндүү ырчынын чыгармачылыгы жана тагдыры тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Маекти Бишкек студиясында мен Бурулкан Турдубек кызы Сарыгулова алып барам. Медина айым, кош келдиңиз биздин студиябызга. Кеңеш Кожомковтун сиз бир тууган карындашы болот экенсиз. Эми Кожомковту азыр кийинки буундагылар көп деле билбей калышты окшойт, бирок ал Чоро Кожомжаровдун ансамблинде ырдаган экен. Анан андан кийин өз алдынча Асанкан Жумакматовдун оркестринде ырдап жүрүптүр. Кийин өзүнчө Арашан деген ансамбль түзүп, ошондо ырдап жүргөн экен. Баягы эстрадын убагында бир Огонёк деген берүү бар эле го. Ошол берүүдө 70-ci жылкы чыгарылыш экен. Ошол чыгарылышта Черемшина деген ырды аткарат украин тилинде. Ошол ырдын өзүн YouTube'ка бир жыл мурда коюшуптур. Ошондон бери бир 22 миңден аш киши көрүптүр. Анан талкуулап атышат, абдан үнүнө суктанып атышат. Анан ошол жерде бир топ суроолорду берип атышат да, мен ошол суроолорду сизге берейин деп атам. Бирөө сурап атат, ошол Кеңеш Кожомков кайда төрөлгөн, кайда кеткен, даректайыны барбы, анан туугандары барбы, маалымат берип койгулачы деп. Байкем 42-нчи жылы Гемин районунда Тарсуу айылында төрөлгөн да. Анан опера балетте Сейтеки Семитеви ошон формасын кийип, анан ошо жака ырдатып, анан ошондо бул кишинин үнү аябай жагып калат. Анан ошо жакта бир топ иштептир, эми кийин өзү айтып берди, анан бир аз эле, анан кийин эле Ташкентке консерваторияга тапшырып кетет. Аяктан келгенде андагы заманда башкача эле, Россиянын кайсы шаарларында ырдап эмне кылса ошол жактан предложение кылыптыр да, калып бизге иштеп эме кылып бер деп. Сардарбек Жумалиев менен сүйлөшүп калдым. Ал киши айтып атат, ушул Чоро Кожомжаровдун ансамбли менен биз Сибирди, Ирак чыгышты, Украинаны бүттүрө кыдырган учурларыбыз болгон деп, анын катарында ушул Кеңеш Кожомковдагы болгон экен да. Анан кийин ал киши ошентип, балким ушу сиз айткандай, балким ушу кайсы бир чакырык менен кеткенби, Россияга кетиптир, билбейсизби, ушул чакырык менен кеткенби, Россияга биринчи жолу, эки жолу кеткен экен э? Биринчи жолу Калининградка кеткен. Анда баягы мамлекеттин сыйлыгы аябай бир эме берчү эмес, дух берчү эмес беле. Ошол кезде байкеме эме берет, награда берет, өзү айтып жүрчү. Орденге приказ чыгып, анан ал объявит этилип, газетага чейин чыгып, ушундай бир айга жакын ушундай дуулдап эме болгон дейт да. Анан последний эмеде эми мен баягы толук билбегенден кийин айтпай эле койгонум го, Асыл Токонбаевагабы же Токонбаевдин өзүнөбү, ошондо кайра тияка берилип калыптыр да. Анан ошондо байкем таарына түшкөн экен. Мен 2 сааттын ичинде даярданып туруп кетип калдым деди да.
Ошондо жаңы эле Благовещенкадан келишиптир Бегматовалар болчу. Кондо Чалова, Бегматовалар аябай үнүн аябай Цинтетваева жакшы көрүшчү да. Мындай чакыруу менен барып эмесе дагы байкемди такай алып кетишчи да. Себеби үнүн ушунча баалашчу алар. Анан Кондо Чалова эже жакшы эле айтты дейт кеңеш. Мындай акырындап эле иштеп турчу бияка. Бул бир эле жылда же болсо бир эле күндүк эмес. Сен эң негизгиси сен талантың кайталангыс үнүң бар депчи. Анан ошо эме жаз кезде да, курч кезде. Ошонтип туруп Новгородко кетип, ой, Благовещенкага кетип калдым дейт. Анан аякта Калининград ошо жактан чыгып алыптыр да. Келинчеги украинка болчу да. Аябай жакшы бийлеген бийчи болчу. Жеңемдин эскерүүсү да Калининградда мен уже бийге даярданып формамды кийип эметип атсам дейт. Бир необычный эле бир башкача үн ырдап атат дейт да. Атайын барып көрсөм твой брат оказывается деп коет. Анан ошо жактан анан Наташа менен таанышып анан үй бүлө куруп калышат. Эми алай жеңеңиз барбы азыр? Бар. Жеңем бар, эки эркек баласы бар, бирөө Манас, бирөө Деңиз деген балдары бар. Жеңем Новгородтук болчу да. Анан алар анан бияка келишти. Себеби бияктан эне-атам бияка эметип атып анан келишти. 75-чи жылдары келишти да. Келип анан Боорукова Алатоо кинотеатрдын үстүндө гостиница болчу, ошол жакта жашашты. Анан биякта вокальный, инструментальный, танцевальный ансамбль кылып эметишти. Түзүштү. Анан ошол 75-чи болуп атат, э? Микрофондон бери музыкальный инструменттери, анан аны ойногон балдары ошону Россиядан ала келген да. Мен анда студент болчумун. 5 жыл иштептир, анан 80-чи жылы тарап кеткен турбайбы. А тарашын себеби эмнеде деп айтчу эле агаңыз? Эми тарашы мындай болуп калды. Бул гостиницада эле жашап атышты, анан кийин семейный кишиге кыйын болуп калды болуш керек. Аңынча эле Новгороддон тиги Наташанын үйү под снос кетти. Анан ошо байкемдерге 3 комната квартирасы берилди, тиги апасына бөлүк берилди. Анан Новгородто Дастропович атындагы филармонияга барганда эле ошол жака кирет да, анан ошол жактан кайра ансамбль уюштурушат да. Анан ал жерде көп жыл иштешти. Арашандын тарашы анан кетип калышы да ушул өзүнүн кыялына байланыштуу болуп калды. Арашанда ушул өтө кыялы чукул чапчан адам болчу деп замандаштар эскерип атышпайбы азыр? Анан өтө мындай мамиле түзгөн түзүш башкалар менен кыйын болчу ал кишиге. Мүнөзү ошондой эле деп атышат да. Чыгармачылык адамдар акын болобу, ырчы болобу же эмне чурт кыял болот экен дагы, анан кийин аябай решительный эме кылат. Ушундай характери бар болчу бекем. Анан ошондо Арашанга келгенде дагы ой кел түз деп анан жанагынча эмгек менен түзүлдү да Арашан. Бизде Кыргызстанда андай ансамбль, андай аппаратура эмне жок болчу. Анысыны формаларын ошо Россиядан тиктирип келип эме кылышты да. Мамлекет тарабынан жардам болгон жок чыны. Анан үй бүлөлүү болсо, анан кийин гостиницада жашаса анан ыңгайсыз болду да. Ошентип анан кийин кайра кетип калышты. Анан кийин келгенде ошо жана ош 3000 жылдыкка келип аябай тиги стадиондо Абдыкадыровдун ырларын ырдап Асыл Молдокматова конференция болчу. Эми ырдаганда айланайын тим эле стадион тепкилеп атып тим эле дүңгүрөп атты да. Анан азыр мен ошо Асылды ошол эме бар болуш керек деп сураштырып атам, эми табам буюрса. Алмашымды ырдады жана гүлү сенсиң эркин өскөн талан, аны ырдаганда тим эле ыйлап жүрөт да киши. Ошо Абдыкадыровдун ырларын ырдады, анан ал кишинин келинчеги анан эртеси күнү
мен силерди издеп баран таап келдим деп, мен сиздин колуңузду кармап учурашайын деп келдим деп, а дагы көзүнө жаш алып эмне кылды. Себеби аябай жакшы аткарчы да. Абдыкадыров мырлар анын замандашы да. Макматов да ошо жакта экен байкуш киши, анын эркек киши ыйласа жаган болот экен, экөө кучакташып алыптым эле. Ыйлап анан ал киши дагы кеңеш кетпей коетур, жок дегенде бир жума кайра жаңы аранжировкалап коелу ырларыңды деп ошентти. Анан аңгыча тияктан чакырык болуп калды. Кетип калды. Анан мен баары эле көп болсо бир эки жума, үч жумадан кийин мен кайра келем деп ошентип кетти. Анан эле кайра келе албай калды. Ошондо бүйрөгү ооруп ошентип жүрчү. 18 жыл каза болуптур, э? 18 жыл каза болуптур. Анан ал сөөгү кайда коюлду? Сөөгү ошо Новгородко эле коюлду. Себеби деген балдары болбосо дагы анда эме кылат элек, эми эки эркек баласы бар. Анан Наташа дагы балдары, балдардын келинчектери, неберелер бүт Кожомкуловдор да. Анан бизге тамашалап койчу. Мына папашанын атын мен Россиянын жартысына жайылтып жүрдүм деп. Өзү балдарынан өзүнүн жолун жолдогондор болдубу, ырчылар чыктыбы? Эки баласы тең, эме бирөө скрипкада бүттү, бирөө пианинону бүттү да. Голубой огонёкто көңүл турат деп которуп жүрөсүзбү? Ушунда ырдаган ютубка чыктырды атпаймынбы? Ушул жерде дагы астында пикир жазгандар жазып атышат. Башкалар барбы? Архиви сакталганбы деген суроолорду берип атышат да. Сизде маалымат барбы? Бүгүн архиви сакталганбы? Кайда ал архиви? Анан ушул кайра жайылтуу бир мүмкүнчүлүктөр барбы азыр? Таанытуу, мисалы үчүн, Кейиш Кожомков деген ким экен? Карабайсызбы эми ошо Россияда Голубой огонёкту ырдаса дагы түшүндө орденин сурап алыптырмын мен. Анан кийин кыргызча форма менен чыкканына ыраазы болом да. Ошо 70-нчи жылдар ал кезде. Ал кезде кыргыз деген барбы дегенди да билбей. СССР бир чоң өлкө деп эсептелчү да. Австрияда Нурлан Маматов деген бала, ал бизге тууган деле эмес. Бирок ушул Байкемдин жана Жамилада кинодо Даниярдын арабада кетип бараткан ыры бар эмеспи? Ооба, баягы 69-нчу жылы чыккан Поплавскаянын тартуусундагы Жамилада. Ооба. Анан ошол ырын ошо Австрияда жүрүп угуп, анан 2-3 жылга чейин издептир. Ким ырдаган? Себеби кинодо дагы аты жөнү эмнеси эч жерге жазылбай калыптыр. Анан ошо Нурланга Кудай өмүр берсин, ошол бала ошо алыста жүргөндө кыргыздын баркын, кыргыздын ырын, менталитетин баары көкүрөгүндө жүргөн адам экен да. Анан ошол бала аябай аракет кылып, баардык жагына запросторду жөнөтүп ушинтип атат да. Анан архивтер чогултканга сиздерге жардам берип аткан турбайбы? Анан мындай расмий тараптарга кайрылып атасыз. Кечээ Министерство культурага бардым. Ага Нурлан тияктан запрос жөнөтүптүр. Анан бияктан заявление болмоюн, запрос кылмайын, тиги Ташкенттагы, тиги Новгородтагы сала албайбыз деп тур. Анан кечээ ал кагаздарды бүтүрүп жөнөттүм аякачы. Анан бул биздин архивге мен 10 жылдай болуп калды. Ошондо байкемдин ырларын архивге киргизип, ырлардын баарын эме кылып алайын деп анан кассетага жаздырып алгам да. 3 ыры эмеде архивте, анан Золотой фонддо 65-нчи жылдарында ошондо бир эмеде калыптыр да. Алтын фонддо. Ошол арашаны таба албай атам. Анан Дорунбек Садырбаевдин личный библиотекасынан чыгат болуш керек деген үмүт менен ал кишинин хозяйкасын жолуга албай атам да. Бул кишинин үнүндөй үн
Али төрөлүлүк үчүн. Нарындан жазган салам катты ырдап жүрсө, азыр көбүлө балдар ырдап жүрсө, ну андай эмес да. Азыр байкем ырдайт деп эле барып радионун чоңойтуп эле эмнетип отурчубуз. Ошо кийин 3000 жылдыкка келгенде ошондо мага минтип айтты деген Виктор Харанын конкурс политической песни деген. Даже всемирный конкурс деп айтканда. Анан ошол Москвада бар экен. Только Кыргызстандын запросу менен, Кыргызстандын филармониясынын запросу менен эле берет экен деп ошентти да. Ушуну көп айтар эле да. Ошондо биринчиликти алыптыр да. Виктор Харага эми эле күйөрмандарына ушу байкемдин үнү жагып, анан ошол ырын беришиптир да. Кайсырын ырдаган? Ошол, ну, айта албайм, айта албай калдым. Ошо мага задание берип кеткен, ошо жактан телевидениядан запрос кылсам. Анан бияка салат экен депчи. Аны дагы Нурлан менен байланышып, Нурланга айтып эметем. Ошо балага ыраазычылыгымды айтып коеюн. Кыргыздын ар бир жигитинин көкүрөгүндө ушундай болсо, аябай жакшы деңгээлге жетет элек. Бизде жанагындай ичитарлык жок болуп, анан көрө албастык жок болсо эле ушундай балдар көбөйсө, биздин ар бир артта кала турган өнөрлөрүбүз, артта кала турган кыргыздын көп жакшы нерсеси бар да. Бул киши биринчи жубайда болгон да, Чынар деп жүрүшү, ал киши ушул ансамбльде алып баруучу болчу дейт. Жок. Чынар ал армияны менен оту күчпөй калды. Ал кайда азырчы? Анан балдары жокпу? Ошо төрөбөй калып анан ажырашты да. Жана сүрөтүнөн көрдүңүзбү? Чачы тимиле согун жолуна жеткен ушундай сулуу аял болчу. Анан эми кыргызда орус аял алалды деген любой кыргыз жактырчу эмес да. Ал кезде. Ал кезде. Азыр эми өнү жокко. Эми орус болсо дагы аял аябай жакшы аял да. Кабарлашып, катташып турат турбайсыздар да. Ооба. Мен 3 жолу, 4 жолу бардым маякка. Сиз жана айтып калбадыңыз Нурлан деп. Мен дагы ушул сиз менен маектешүүгө ушул Нурлан деген жигит Австриядан мага чалды. Ушул биздин азаттыктагы маектерди көрөт экен. Мына ушул бир ушу чыгарып берсеңиздер жардам болсун деп ал чын эле ушул фанат турбайбы? Ооба. Кеш Кожокулов. Анан азыр эми ушундай аракет кылып аткандардын өзүнүн максаты эмне болуп атат азыр штабта? Эми биринчиден ал Нурландын эмесин мен ушундай бааладым да. Өткөндө бир дагы сүйлөшүп атсак айтат, эже мен бошураак убактым болгондо эле ушу байкенин ырын угуп өзүнчө бир башка дүйнөгө келгендей болуп атам депчи. Адамдык бийик сапаты бар бала экен. Эгерде таланты мындай үстүртөн эле талант болсо, анда балким мынчалык дагы аракет кылып жүгүрбөйт белек деп ойлойм да. Нурлан деле ошондой эме. Анан бул кишинин таланты кайталангыстай. Анан Нурлан жогорку кеңешке кат жазыптыр. Эми биздин максатыбыз мындай. Аты өчпөгөн бир нерсени суранып атабыз да. Биз дагы жок болобуз да. Мисалы байкемдин эмесинен мен элемин азыр. Заман өтөт. Анан артта келаткан балдар, артта келаткан балдарга бул стимул. Мен ырын угузуп неберелериме это мой брат десем, ким эле ушундай сүйүнүшөт да. Таланттар бул улуттун байлыгы да. Албетте, ал жеке эле сиздин бир тууганыңыз эмес, өзүңүз айткандай бул улуттун менчиги деп эсептелет, улуттун байлыгы. Албетте, бул ишинин тагдыры ар кандай болуптур. Чет өлкөдө жашап калгандан кийин ошол жакта сөөгү коюлуп калыптыр. Бирок анын өнөрү кийинки муун таланттуулар, ырчылар, искусствонун адамдары өрнөк кыла турган өрнөгү калыптыр да. Эми ошону бир эске салабыз деп кылып аткан аракетиңер майнаптуу болсун деп мен каалайм. Ден соолукта болуңуз. Рахмат айланайын. Өзүңөргө да рахмат.
Силерге аябай чоң рахмат. Урматтуу көрөрман, угарман, бүгүн биз 70-жылдары ырчылык өнөрү менен ыр сүйүүчүлөрдүн жүрөгүнөн түрүк тапкан таланттуу аткаруучу Арашан вокалдык инструменталдык ансамблдин негиздөөчүсү Кеңеш Кожомковду эскердик. Бизде бүгүн мейманда ырчынын бир тууган карындашы Медина Кожомкулова болду. Биз бүгүн ушул Кожомкулова менен ушул элдик ырлардан эстрадалык ырларга чейин аткарылган көп кырдуу талант, бийик баритон үндүү ырчынын чыгармачылыгы жана тагдыры тууралуу сүйлөштүк. Маекте Бишкек студиясында мен Бурулкан Турдубек кызы Саргулова алып бардым. Аман болуңуздар. Вид черепца дочь